Рахмат, сөз депутат Садық Шерниязда. Рахмат, урматтуу төрайым. Менин суроом же сунушум мындайда, биз ушул негизи бул мыйзам туура, бирок бул кандай чечим менен, ушул комиссиянын чечими менен эле ыйгарылабы же дагы башка бир кандайдыр бир башка, мисалы парламенттин добушу деген сыяктуу нерселерди кошток жакшы болот беле, кандай дейсиз? Же ушул комиссия өзү эле чечип ыйгарабы? Мен оюмча, урматтуу Салышер мырза. Жок, мен суроону сизге эмес, мамлекеттик комиссияга кайрыттым эле. Кечирим сурайм. Мыйзамда жазылган мамлекеттик сыйлыкка ким сунуш бере алат? 16 статьяда көрсөтүлгөн. Жок, чечим боюнча айтылып атат. Чечим боюнча комиссия карайт, комиссия өзүнүн чечимин президентке сунуштайт. Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык мамлекеттик сыйлыктар менен сыйлоо жана ардак наамдарды ыйгаруу бул президенттин Урматтуу төрага, менин 1 минутамды жеп коюшту, карасаңыз, мен 10 эле секунд сүйлөдүм эле. Биз кош беребиз убакытты. Сиз чечесизби? Рахмат. Бияк айтып атат кошуп беребиз деп. Кошуп койсоңор мага. Мен муну сурап аткан себебим, акыркы убакта мамлекеттик комиссия өзүн аябай дискредитация кылды. Аябагандай. Себеп дегенде, чоң сыйлыктарга жетиш үчүн жазуучулар, маданиятчылар, киночулар аябагандай эмгек кылып, аракет кылып, олтуруп, алар деген ардак грамотадан баштап, анан ушундай бир тепкич менен алып атат да. Сиздер болсо, акыркы чечимдериңерде ошентип режиссер болбой эле, жазуучу болбой эле, артист болбой эле, 20 жыл 30 жылдан эмгек сиңирбей эле шопурларга манас орденин бере баштадыңар. Ошон үчүн мен ойлойм да, бул бир эле комиссияга чечип койгондо бул бир кооптуу нерсе болуп атат да. Өзүңүздөр карап көрсөңүздөр, силердин чечимиңерде ушу маданиятчылар эмес, маданиятты көтөргөн же илимчилер эмес. Урматтуу, кош коесуз да менин убактымда. 1 минут кош бересиздер. Саясатчылар көп эле баштады. Мамлекеттик сыйлыкты элге кызмат өтөгөндөр эмес, мүмкүн кыялы бар, бирок кызмат өтөгөндөр эмес. Бийликке кошомот кылгандар, жаңынып сүйлөгөндөр, анан ошолорду силер мамлекеттик сыйлыкты берип атасыңар да. Мен жана айтып өттүм, мисалы, далил кылып. Ушул жагын оңдоону кандай ойлойсуздар? Кандай кылып биз ушуну жакшы жагын оңдосок ушул нерсени? Жооп берсеңиз. Урматтуу депутат, жана айтып кеткендей, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо, ардак наамдарды ыйгаруу Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык Кыргыз Республикасынын президенттин укугу. Чыгып калган указдарга мен комментарий бергенге укугум жок. Кээ бир инсандар боюнча бул, эгерде сиз туура эмес десеңиз, бул сиздин жеке оюңуз. Бирок ошого карабай, биз келген документтердин бардыгын комиссия карап чыгат, иликтеп чыгат, анан өзүнүн чечимин президентке сунуштайт. Бул сөзүңүздө анда ошентип элге эч кандай эмгеги сиңбеген, ошол бийликтин жанында жүргөн шопурларга, кошомотчуларга, беримчилерге дагы эле бериле берет деп түшүнсө болобу, же кандай түшүнсө болот? Жок, мен айтып айткан жокмун. Антип айткан жоксуз да. Мен ошо гана силерге оюм, ошолорду карасаңыздар экен. Чынында кыргыз элине эмгек сиңген кишилерге берилиш керек. Ушул мамлекеттик сыйлык комиссиясы бир өзүнчө эле бир орган болуп алды. Өзүлөрү чечип, өзүлөрү тексеген. Ал бул коррупциянын үлгүсүнө айланып кетиши мүмкүн. Акыркы сыйлыктар мурунку президентте мына ушундай болгонун тарых тастыктады. Рахмат.